Ассалому алейкум, миллионерлерим! Бүгүн 27-март болуп калган, 2025-жыл. Саатыбыз болсо 1ден 29. Жалал Абад областы, Нокен районундагы банктардагы жана акча алмаш жайда рубль, доллар, евро боюнча дайымдай кызмат кылабыз, туугандар. Сиздер киргенде сөзсүз түрдө лайк басып койсоңуздар, туугандар, бизге мотивация болот жана биз ушул видео башка адамдарга тарашына сиз себепчи болосуздар. Бизди кайсы жерден көрүп жатканда сөзсүз түрдө жазып коюшту унутпаңыздар. Доскерде банк доллар 86,50 болсо, евро 93,30, рубльдө 1,018ге жогорулаткан. Башка банктардан Оптима банк, бул жерде Айыл банк жана банк компаньондор рубльдө 1,015ке жогорулатты. Магнит акча алмаш жайда рубльдө 1,010дон алууда. Туугандар, сиздерден өтө ыраазычылык билдирем. Өткөн кечеги видеого дагы жакшы лайктарды басып колдосо, бизге мотивация да, туугандар. Лайкты кызганбай басып кое бергиле. Сиздер секунд убактыңыздар кетет, бизге өтө маанилүү, туугандар. Бакай банк рубль 1,017. KIC банк рубль 1,016. Россиядан Юнистрим система 12 цифра менен бир гана Nokia массада Евразиялык сактык банктан алсаңыздар болот. Бул жерде доллар 86,40 болсо, евро 92,80, рубль 1,015. Кызматы Эдил Мырзакулов, туугандар. Дагы кайсыл жерди тартып көрсөтөлү, комментарийга жазып койгула. Биз кызматтабыз. Лайк сөзсүз түрдө.